Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчү чабандез балбандар. Кара Суунун Маады айылдык аймагындагы Лаглан деген айылдабыз, достор. Лагландан бул чыгарылышта Калыбектин өспүрүм алдыда келишкен беш кашка жерде кашка өспүрүмдүн сиздерге бир маалыматын жеткизүүгө келдик. Эгерде жакса, келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Жалпысынан Калыбектен эки өспүрүм чыгат. Видеолор өз өзүнчө чыгат баары. Сиздер менен чогуу маалыматын беребиз анда. Калыбек, ассалому алейкум. Ден соолук иштериң жакшыбы? Тынчсыңбы? Калыбектин мына аркасында турган немени, эмне эле, каньон, а? Каньон. Каньон, Лаглан каньон деп коет экен. Каньон деген ушул болот. Ушул болот экен, иншалла. Анча мынча жети өгүздөн дагы, а? Жети өгүздө да ушундай жерлер болчу беле? Ооба, ушундай да. Ооба. Жети өгүз эмес бул жерчи. Бул жер Лагландагы каньон деген жер экен. Айланан бир көрсөткүм келди да. Калыбек, ден соолуктарың жакшыбы? Жакшы. Кыш менен алыштасың. А, биздин айыл ушул сайыл эле. Лаглан. Калыбектин кичи мекени ушул жер экен, достор. Бул кичи мекенде кандай аттын маалыматын беребиз? Биринчи кайманатын айтчы. Бул жерде Генерал деген 3 жашар. Генерал чыга турган жер экен да өзү мына жерден, а? Ооба, досум. Аркасында каньон, Лаглан каньон. Биз сиздерге Генералды көрсөтөбүз анда. Жашы канча? Жашы 3 жаш сайыл эле. Жашы 3 жаш, бышты, а? Азыр элек. Алса элек. Бышты. Порода? Порода смешанный. Смешанный. Ростовдон келди деп келди бизге. Мына караңыздар. Туяктары бардыгы таза. Туяктары тазабы, Калыбек? Бардыгы. Ама өзү жүдө таза аба жерде тарбияны келтирип койсоң керек буга. Тарбияны келтирдик досум. Ана караңыздар, жылоону караңыздар. Мынакей. Калыбектер бул жерде. Ылдый кое берчи дагы ушундай түз. Мынакей. Машалла, машалла. Ой, ой, ой. Жашы тууралуу бышты экен. Быштынын ден соолугу тазабы? Мындай топко салбадыңбы? Мына жерде тайказан бар экен го, Калыбек. Ооба. Анча мынча топко салдыңбы? Интереске бир. Ооба, досум, бул жаңы үйрөтүлдү да. Жаңы үйрөтүлдүбү? Жаңы үйрөтүлдү. Бирок киргидей, а? Курч. Киргидей, а? Мындай жалгыз атты ошого жүргөн текшерип көрүнөт. Учура каксаңчы көрбөйт. Экен көрбөйт. Кайтпайт деген. Айтпайт. Бою канча чыгат? Ой, 60ка таза өлчөп алышат. Бою 1.60ка жооп, а? Өлчөп алышат. Өлчөп алат. Мынакей, достор. Эгерде бышты жакса, по кличка Генерал деп быштынын зорун издегендер келип көрүп соодалашасыздар, иншалла. Калыбек, мынау кар жок жерге чыгарып бир туяктарын көрсөтүп коелу. Жолго, а? Мына, мына, мына. Келишкен беш кашка, Төрт казык койгон. Төрт казыгын тамай көрсөтөйүн сиздерге. Таза сактын. Анан такалары дагы жаңы экен, жаныбар алиги. Такалары бар. Кышка дагы коркпостон минет экенсиздер кеңири. Ооба. Ана таноонун кеңдиги. Бир кое берип кой дагы. Ана тездигин караңыздар. Генерал. Ооба. Дагы бир кайтарып койчу. Мынакей. Ана, достор. Чуркашын бир көрөлү. Эми Генералдын, достор, баасы айтылат. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот. Эгерде бышты жакса, келип көрүп, соодалашып, баалашасыздар, иншалла. Ооба. Аха. Калыбек, эми Генералдын баасын айталы, а? Генералдын баасы сайдыла 4,5 миң доллар. 4500 доллар. 500 доллар. Кеми болот дагы. Кем болот, э. Соодалашабыз, а? Соодалашабыз. Буга чейинки аттарды эле сайдыла келип, минип көрүп алып кетип атышат. Көрүштү. Көкөрүн көрүп. Кудай кааласа, жакшы. Өзүң кандай ылдыйраак алып түштасың же келип атабы ушул жерге? Келип атат өздөрү. Келип атабы? Мынау Өзбекстандан көбүнчө чыгып атышат, Достуктан 60 километр жерчи. Бир саатка жетпей кирип келет. Бир саатка жетпейт. Келип атышат. Жакшы. Могу жерлерди көргөнчө, а? Кудай кааласа, могу жерлерди бир көзүңүздөр менен көргөнчө, бул ал Калыбектин кичи мекенин шылтоо менен көрүп, мындай кооздукка караңыздар, э. Бул тарабы арча мынандайчы. Көрдүңүздөрбү? Калыбек, анда соодаңа береке. Экинчи бышты өспүрүм бар, аны өзүнчө көрсөтөбүз, а? Оны өзүнчө көрсөтөбүз. Өзүнчө көрсөтөбүз, кеттик.